Саламатсыздарбы! Мен азыр BIC компаниясынан личный кабинетибизден телефон аркылуу кандай заказ жасайбыз, үйрөтөм. Ал үчүн биз Google аркылуу BIC компаниясынын официалдуу сайтына кирип, өзүбүздүн личный кабинетибизге киребиз. Личный кабинет ачылгандан кийин оң жак, сол жакты карасаңыздар, жогору жакта, сол жакта флажоктун сүрөтү турат, анын жанында китепченин сүрөтү турат. Ушул китепченин сүрөтүн басабыз. Бул китепченин сүрөтү биздин продукциялардын каталогу. Ушул жерден заказ жасайбыз. Бизге эмне керектүү болсо, ошону могу бөлүмдөрдө жазылып турат. BICнин продукциялары BICде, ал эми Жафранын продукцияларынан ала турган болсоңор, Жафра дегенди бассаңыздар, Жафрага өтүп калат. Азыр биз BIC компаниясынын продукцияларынан жасайбыз. Мисалы, «Для мужчин» деген бөлүмдү бассаңар, эркектерге керектелүүчү сериялар чыгат. Мынакей, пена для бритья, например, ушуну ала турган болсок, мына корзинканын сүрөтүн басабыз. Мынакей, кетти, корзинкага салынды бирөө. Эгерде эки штук алам десеңер, например, могу бальзам после бритьяны айтайын, эки даана керек болсо, мына бир дегенге басып туруп, өчүрүп, эки дейбиз дагы, корзинканын сүрөтүн басабыз. Корзинканын сүрөтүн бассак, бул бальзам после бритьядан эки даана биздин корзинкабызга салынды. Корзинкабызга салынган, мына жогору жакта жашыл корзинканын ичине бизде үч продукция салынды деп турат. Азыр дагы керектүү, например, мына универсальный крем для лица деген крем бар биздин мужской, ушуну салсак болот. Гель, шампунь, мына мужской дезодорант, спрей, каалаган нерселерди. Ал эми башка нерсени дагы салуу үчүн кайрадан жогору жакка чыгып туруп, BIC дегенди басабыз. BICни басып туруп, парфюмерия, например, парфюмерия десек, мына парфюмдар чыгат. Мына жерде «Для женщин», «Для мужчин» деп турат. «Для женщин» дегенди бассаңар, жалаң женский, ал эми «Для мужчинди» бассаңар, жалаң мужскойлор чыгат. Ушул жерден керектүү парфюмду аласыңар. Кайрадан назад кылып туруп, для детей, например, детский продукцияларды ала турган болсок, мына жерден зубная пастаны салайын, например, детский. Назад. Для дома, үйгө керектелүүчү каражаттарды алабыз десек, идиш жууган каражат, дагы башка каражаттар, керектүүсүн алабыз дагы. Эми биз заказ оформить этүү үчүн корзинкабызды карайбыз: 100 баллга жеттиби, канча балл болду же канча сом болду. Биздин жасаган корзинкабыздын ичине түшкөн продукциялар ушулар. Аягында итого 1995 рубль болуптур, 66,52 балл болуптур. Эгерде силерге керектүү буюмдар бүткөн болсо, заказды оформить эте бересиздер. Болбосо 100 баллга жеткирем десеңер, кайрадан каталогду басасыңар дагы, каталогду басып кошсок болот. Например, «Здоровье» дегенди басайын. Мына жерде биздин сонун витаминдер бар. Например, витаминдерден кошсок болот, комплекс для женщин же болбосо легкость очищения бар, антигельм бар биздин жакшы, же болбосо комплекс омега-3. Комплекс омега-3ни алайын мен. Кайрадан корзинканы басабыз. Корзинканы басып карайбыз, 93 балл болуптур. 93 балл, 100 баллга 7 балл гана жетпей калыптыр. 100 баллга жеткирип коелу десек, азыр кайрадан каталогко киребиз дагы, 7 баллдан турган любой өзүбүзгө керектүү буюмду кошуп койсок болот. Например, шампунь кошойлу, шампунь для жирных волос, для нормальных волос, каалаган бир шампуньду койсок болот. Мисалы, шампунь для объема и роста волос деген шампуньду ала турган болсок, корзинкага киребиз. 99 балл. 99 балл болгондо 1 балл жетпей калса, эгерде. Аны сөзсүз биз 100 баллга 1 балл кошуп, 100 балл кылып койгонубуз оң, анткени 100 балл жасагандарга көптөгөн белектер бар. Биздин баллыбыз 100 балл, 106 балл болду. Эми заказды оформить этебиз. «Оформить заказ» дегенди басабыз. «Выберите тип заказа» деген жерден «Обычный» дегенди тандайбыз дагы, «Вперед» дегенди басабыз. «Любимое бюро» тандаган жерде өзүңөрдүн шаарыңарга жакын любимое бюроңорду тандасаңар болот. Азыр менде тандалуу Ош 885 бюросу. Бул жерден «Выберите тип заказа» деген жерден «Бюро BIC» дегенди тандайсыңар дагы, «Выберите бюро» деген жерди бассаңар, бюролордун списоги жана шаарлардын аты менен чыгат. Ошол жерден өзүңөр тандап аласыңар. Вперед. Кийинки үчүнчү шагта подароктор чыгат бизге, акция менен чыккан подароктор чыгат. Бул акцияларды дагы өзүңөр корзинканы басып, заказыңарга кошуп албасаңар, автоматически кошулбайт. Мисалы, азыр данный момент жүрүп жаткан акция бул БАДдарга 50% скидка менен. Мынакей, 800 сомдук БАД 400 сом, 800 рубльдан турган БАД 400 рубльдан чыгып атат. Баардыгы 50%. Ошонун керектүүсүн, мисалы, комплекс омега 3 для детейди алсам, мен 467 гана рубльга алат экенмин. Корзинканы бастым, акция кошулду. Монтип жашыл боелуп калганда акция кошулат. Комплимент, азыркы айдагы комплимент эки маска же болбосо эки этот очищающий гель для лица, ушулар эме болуп атат, комплимент болуп атат данный момент. Эгерде биз муну кайсынысы керек десек, ошонун корзинаны басабыз. Например, мен альгинатная маска, отшелушивая лифтинг масканы алам с экстрактом папайи. Корзинканы басам. Корзинканы бастым, мага эки маска болгону 99 рубльга экөө келди. Впередту басабыз. Эми карайбыз. «Пожалуйста, проверьте ваш заказ. После подтверждения заказ изменению не подлежит», — дейт. Могу подароктон сүрөт тургандар бул акциядан алган товарлар. Карайбыз. «Итого к оплате» деген жерди карайбыз. Заработано бизде 125 балл болуптур. Итого с учетом СБ 3884. Ушул жерден «Итого к оплате» дегенди карайсыңар дагы, могу жерден «Сохранить» дегенди басасыңар. «Сохранить» дегенди бассаңар, заказыңар сохранен болот. Анан номер заказаны жазып туруп, бюро держательге мына жерде «Адрес бюро» деген жерде силер тандаган бюронун адреси жана телефон номери жазылып турат. Ошол телефон номер менен бюро держатель менен байланышып туруп, акчасын которосуңар. Акчасын которуп, заказыңарды келгенде барып алсаңар болот. Бул биздин личный кабинеттен заказ жасоо боюнча видеобуз болду. Баарыңыздар көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.